yaşanacağınız olur. Жақсы жолушу болды, жақсы сөздер айтылды, ашық айтылды. Мына бұл да біздің қоғамдың мына өнігіші. Президент келіп отқанда, келіп отырғанда тартынбай болған мәселелерді айтып отқандар, бұл дағы билік менен елдің ортасындағы ішеннің бола бастағаны, құрметті ағайын туғандар. Билікке ішенішке шабда нор қиын. Биліктен ішеніш кеткенде қайрап кеш, ал өте қиын нәрсе. Мына ел менен билік қашан чоғ іштей бастағанда, бір кештей бастағанда, анан кейін ошондо жетишкендик болады. Анан билік бір жақты қарап, бірді айтып, екіншіні қылып атса, ал ел сезет білет аны барлықтың, білінеді. Анда іш жүрбейді. Азы біздің ниет, жылғы ниетіміз, мына менің ниетім, Құдайдың алдында еліне таза болып іштеп бере шырматтаған туғандар. Қашан мемлекет өнүккөн? Қашан ішкі ресурсты толық қолданғанда? Біздің бизнесмендер қолында алып абдан көп. Мына мен қыдырып келдім, айтып отам. Россияны жолықтым. Түркияда жолықтым біздің мекендештерменен. Мен Баварияда жолықтым мекендештерменен. Бардық айтып, жардан береміз дейді. Бірок біз міне іштеген кіші жоқ дейді. Ошо менен іштесе, фонд түссе, жылда келіп ошо каражат берет балдар. Ошоны уюштурсак, ел да көтөрүлсө, мамлекет тез оңолот, тез алдыга чыгабыз. Көп көрсө көл болот дейт, ушуну колго алыш керек. Мына Бишкек шаарында миграция көбөйүп, Чүйдүн борунда миграция көбөйүп, Оштун борунда миграция көбөйүп, 60 бала окуйт. Бир стол үчөө отурат. Ушунун баарын чечиш үчүн азыр мына каражаттарды бөлүп атабыз. Бир эки жылда муну чечебиз Кудай кааласа. Кийинки жылдагы ошол эң муктаж болгон жерге сыртта вагонду окуп атышат. Ошондой жерлерди биз эки жылда бүтүшү керек. Бул боюнча дагы каражаттуу иштерди жүргүзүп атабыз. Былтыр 5.5 миллиард түшкөн, быйыл дагы мына нак түшкөнү 1.5 миллиард сом. Тоокен тармагын бул кыргыз мамлекетинин, кыргыз элинин Кыргызстан келечеги эмес, бул тиешелүү кастага иштеген. Бул бизнес болгон башынан. Мына ушуну токтотобуз азыр. Өткөндөгү коопсуздук кеңешине караган маселе ошо ушуну каралды, чечим кабыл алдык. Бул боюнча иштеп атат. Иш жүрүп атат, бирок ойдогудай тез жүрүбөй атат. Коюлган маселе туура. Мамлекет четте калган. Келген инвесторлордун баарын тең эле бөлүп алышып эле алып келип киргизип иштей башташкан. Мындан кийин мындай болбойт. Мамлекет да кирет. Башка жака кетип аткан каражатта мамлекет түшөт. Биринчи. Экинчи биздин токен бул базарга айланган. Бири бирине сатып 4-10 жыл өткөндөр бар. Бул да токтой. Эмне үчүн мындай болгон? Муну эч ким сураган эмес. Азыр изилдөөсүнө дагы, иштетүүсүнө дагы мөөнөт коюлду. Мөөнөт коюлат. Иштетпегендер алабыз кендерди. Мурункудай болбойт. Инвестицияны коргош керек, сакташ керек. Келгенди бирөөнүн чөнтөгүнө эмес, мамлекеттин элдин кызына иштеш керек. Ошо инвесторду колдош керек, урматтагай туугандарым. Ансыз биз экономиканы мамлекет көтөрө албайбыз, алып чыга албайбыз. Пенсия, пособие, айлыктарды көтөрө албайбыз. Инвестор бизге аба менен суудай керек азыр.